Делода турат, даже делоны ачып окуган жоксуздар, урматтуу обвинительдер. Себеби сиздерге чейин ошонун бардыгын түзгөн, карап окуп койсоңуздар болот. Возражениени жазганбыз. Законности, незаконности боюнча мен Генеральный прокуратурага жазгам. Ошонун катын копиясын жазып бердим. Генеральный прокуратурадан Насизанын колу менен келди. Анын допросунда турат, что никаких нарушений законов нету. Сизге мамлекетке ушунча зыян келтирилген, то есть ущерб деп атап турабы? Жок, недобор деп булар өздөрү жазып атат, өзү кагазына жазып атат. Аягында бирок Мынандай деп жазып атат. Консер. Мамлекетке зыян келтирилген деп атат да. Кроме того, согласно акту Счетной палаты Кыргызской Республики от 2 сентября 2009 года, общая сумма потерь дохода бюджета, в скобках недобор, булар ссылается на это, по добровольным патентированиям во время работы особого бизнеса по двум участкам УГКН Свердловскому району ЭТР Каламидин базар и торговый центр Дордой Плаза за период июль-август 2009 года составила 2 миллиона 316 тысяч 600 сом. Недобор. Бүтті ошо мен? Тем самым? Нет, они ничего не пишут. Вот şeyde soru vereydi adam demişti. Вот ошондуктан сиздин ушул аракетиңизде ошо недоборду, жаттан бери айтып бербедиңизби? Тергөө органдары тарабынан же ошол промежуточный актыда сиздин жеке аракеттериңиз менен ушунча зыян келтирилген деген барбы? Эч жеринде жок. Булар ссылка кылып атат. Могу мен обвиненияны толук эле окуп берет. Мен толук эле окуп бердим башта. Эч жеринде жок. Булар айтып атат. Они домыслах и предположениях. Конгентив, знакомый конгентивди кирип ошол айтып бериптир деп. Что это преступление? Зыян болгон, болобу ушул потеряда, жана недобордо. Потеря болобу, ошону айтып берсеңиз. Эми мындай да. Тергөө органдары эмнеге ссылка кылып атат? Ошондак. Ушул актыга ссылка кылып атат. Недобор деген. Недобор деп ай сайын налоговый органдарда ай сайын планды жеткизет. Ал жерде налоговый орган топтой турган салыктын канча түрү болсо ошол боюнча регион план жеткизет. Кайсы бир Свердловский районун алсак, добровольный патенттен азыраак топтоп калышы мүмкүн, башка вид налогтордон көбүрөөк топтошу мүмкүн. По итогу планды толтурса, значит план толду. Кайсы налогтун види толбой калса, ал боюнча изучение кетет, анализге. Эмне себептен? Экономический ситуация болду, базар жабылып калдыбы, адамдар отпускага кеттиби, жана башка бир. Бул жерде ошол июль-август айында Свердловский район боюнча план перевыполнен. 121% өтүп перевыполнен план. По году 142%га өсүп атат план. То есть налоговый органы 2009 жылы салыштырмалуу 2008-ге 142%га көп акча топтоду. Кайсы потеряны айтып атат, мен түшүнбөй атам. Мисалы январь айында, Азмаган аркылуу, январь айында, май айында 85%га чейин, мындан эмес 10 миллионго чейин түшпөй калган. А эмне үчүн ага козголбойт иш? Ага иш козголгон эмес. Бул жерде эптеп жабышмай мына акыры национальный Госкомитет национальной безопасности. Ошол следователь бала өзү токтон чыгарып, өзү келип мен колума берип кеткен. Кечирим сурап кеткен, байке, 10-жылы ушу козго дегенден кайра козгоп алып, мына азырга чейин уялып жүрөм, мынакей чыгарып кеттим мен деп. 2 жолу прокуратурадан айтышты, токтотпогун деп. Бирок мен совесть алдым да, мынакей деп. Мен заявление жазып кетем ушул иштен деп. Андан тышкары 4 постановление турат о прекращении. Урматтуу сот, эмне бул постановлениелер жөн эле чыгара беришет булар. Калаганда чыгарып, калаганда жаап. Мен өмүрүмдө соттошпой жүрүп билбепмин. Эгер ошондо билсем, мунун арты ушундай болорун. Мен сотко жеткизип, соттун чечимдерин чыгарып коймокмун. Мына обвиненияда турат, недобор деп. Недобор үчүн эч кимди камабайт, эч кимди өлтүрбөйт. Ал чөнтөгүнө салып алган жок. Бүгүн булар отказ беришке элек турупчу. Эч кандай ущерб жок.
Eç kандай prestüpleniye жоқ. Biz budan отказ беребиz. Акылы жоқ. Буга чейинки прокурорлор жасап коюптур десе, Çağa жетелек деп айтпадым. Çağa жетелек. Ağa жетелек салдыга чөп. жоқ, кодексте жазып турат, любой момент туруп акылдаса болот. Имамдын өздөрү билет да качан айтты. Ага жетелек. Ошондуктан сиз эгерде иштин ичинде сизди карабай турган, сиздин ошол недоборго түздөн түз кешеңиз бар, угуп туруңуз мени. Кешеңиз бар, аракеттер жок. Сотто дагы алдын ала тергөөдө далилденген жок. Жоқ, дәлденген жоқ.